Мошенник, аферисттерди эми мен мыйзамдуу түрдө жарыялай баштайм, кармай баштайм. Анткени Мотиватор коомдук фонду түзүлдү, жарандардын укуктарын коргоочу. Мына, көрдүңөрбү, крупный план, печати менен. Мына жаңы уставы, мына, көрдүңөрбү? Бу ошол решенияси, мына, Минюсттун решенияси. В общем, мыйзамдуу түрдө катталдым. Мындан ары мыйзамдуу түрдө чыгара баштайм алдап кеткендерди, аферист, мошенник, ушундай жукурларды. Андыктан мага мыйзамдуу түрдө заказ бере бергиле. Мындан ары WhatsApp номерим 0509 33 32 31. Кимди 100 000ге алдап кетти, миллионго, миллиардка, сомго, долларга алдап кетти, оозуңарда отурбагыла, мыйзамдуу түрдө кайрылгыла. Бүгүндөн баштап мына мыйзамдуу түрдө баарын кармап чыгарып, качып жүргөндөрдү, ошо аферисттердин баарын бүт соогорго кылам. Буга чейин эле билесиңер, 5 айда 70 миллион сомду кайтарып бергем. Эми мындан ары мына мыйзамдуу түрдө иштейбиз, уктуңарбы? Ардактуу ата улар, кайрылгыла.